Текшеру Жалалабад шаарынын борбордук базарындагы жаңы жылдык жардыргычтарды саткан күркөлөрдөн башталды. Сатуучулар бири-бирине кабарлашканбы, айтор көпчүлүгү соодаларын жыйыштырып, качууга үлгүрүшүптүр. 10 жакын соода күркө текшерилсе, бир гана сатуучу тийиштүү документтерин бар деди. Бирок көрсөтпөгөндүгү үчүн жардыргыч заттардын баарын ИИМдин облустагы кызматкерлери алып кетишти. Өзүңөр көрүп атасыңар, бирок эч кандай документи жок, уруксат кагазы жок. Калапка жооп бербейт. Азыр изятияга алабыз, азыр тийиштүү кагаздарды жазабыз. Уруксат бардыгына бар. Бар. Пиротехника алынган, хранение алынган, продажа алынган, лабораториябыз бар, сертификат бар. Жаңы жылдык иш-чараларды өткөрүү маалында өрткө каршы коопсуздук чаралары күчөтүлөт. Бул боюнча шаар мэринин атайын буйругу чыгып, өрттүн алдын алуу боюнча тиешелүү кызматтарга тапшырмалар берилди. Ошондой эле пиротехникалык жана жеңил күйүүчү заттарды өрт коопсуздугунун талаптарына жооп бербеген жерлерде сактоого жана сатууга колдонууга тыюу салынды. Бул боюнча Жалал Абад облустук ичке башкармалыгынын буйругу жана шаар райондук иштер бөлүмө жиберилген иш пландар бар. Бардык област боюнча иш пландардын негизинде ушундай рейдтер жүрүп жатат жана жаңы жылга чейин жүрө бермекчи. 5-декабрдан баштап жарандар көп чогулуучу бардык коомдук жайларда, социалдык имараттарда, мектептер менен атайын орто жана жогорку окуу жайларда өрт коопсуздук чараларын күчөтүү талабы коюлган. Шаарда өрт коопсуздугуна ылайык комплекстүү иш-чараларды ишке ашыруу, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү атайын өрткө каршы кызматтарга жүктөлдү. Мен ички иштер бөлүмүнүн уруксаты болбосо сатышка тыюу салынам. Бар асаткан ишкерлери билесиздер, биз атайын 15-декабрдын ярмаркасында бар бириге кайтып койду. Өрт өчүрүүчү шаймандар менен камсыз болуш керек, көрүнүктүү жерлерде жанагындай инструкциялары туруш керек, нускама деп коебуз кыргызчасын. Жашы жете элек 16 жашка чейинки жаш өспүрүм балдарга сатпоого тийиштүү. Административдик кодекске ылайык өз аймагында пиротехникалык каражаттарды мыйзамсыз саткан юридикалык тараптар 10 000 сомго чейин айып пул төлөйт. Эгер сатуучу өз алдынча чыгып алып көчөдө сатып жаткан жеринен кармалса, 1000 сомдон 2000 сомго чейин айып пул салынат. Аялдардын боюнан түшүшү мүмкүн, жаш балдар коркуп калышы мүмкүн, вообще зыян, полностью зыян. Пайдасы жок, зыяндан башка пайдасы жок. Салют темелер сатылганына эң туура эле нерсе бул жаңы жылдын өзүнчө шаңы деп ойлойм. Бирок мындай жерде эмес, бирок мындай четирак жерге алып чыксак да өтө жакшы болмок. Эң башкысы 16 жашка чейинки балдарга пиротехникалык каражаттарды сатууга тыюу салынып, шаарда тартипти чыңдоо жагы каралды. Буга чейин өткөн жылдары кыш мезгилинде пиротехникалык заттарды колдонуп зыянга учураган фактылар катталган. Тактап айтсак, былтыркы жылда жардыргыч заттан облуста 2 өрт кырсыгы катталып 60 000 сомдун тегерегинде зыян келтирилген. Кылымжан Азаматкызы, Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад шаары.